Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Сиздер менен жолугушканыбызга кубанычтамын. Бүгүнкү биздин сүйлөшө турган тема ушул алгачкы баланын мектептеги биринчи күнү демекчи экенбиз да. Психологдордун маалыматтары боюнча, мисалы үчүн бала мектепке жөн эле бара бербейт экен. Балада анатомо физиологиялык, психологиялык, социалдык түшүнүктөрү калыптанган күндөн баштап, анан кийин ал барганга жөндөмдүү экен да. Азыр акыркы күндөрдө ушундай талаш тартыштар келип чыккан. 6 жаштан баланы биринчи класска бериш керек, же 7 жаштан бериш керек депчи. Сиз өзүңүздү элестетсеңиз, эгерде союз мезгилиндеги ата-эне болсоңуз, союз мезгилинде мектепке барган, анда сөзсүз 7 жаштан барганбыз, туурабы? Бул деген эң туура деп эсептелет экен да. Себеби анатомо физиологиялык жактан алып караганда, баланын баш мээсинин алдыңкы чоң жарым шарлары 7 жашта морфологиялык жактан толук калыптанып бүтөт экен. Ошол мезгилде гана балада баш мээсинде козголуу жана тормозуу процесстери баланс болуп калат экен да. Бала ошон үчүн ошол мезгилде тормоздолуу процесс бир аз үстөмдүүлүк кылганда, бул жерде басып кеткенге болбойт, ашча сүйлөгөнгө болбойт, тартип сакташ керек деген нерсе буларда басымдуулук кылып баштайт экен. Андан сырткары булардын колундагы майда бейбилжек сөөгүттөрү мына бул 11 жашка барганда калыптанат экен. Ага чейин балдарга жазуу иштерин көп тапшырма бергенге болбойт экен. Экинчиден, эң негизги алганда бул психологиялык жактан даярдыкта. Психологиялык даярдык ички жана сырткы болуп, башкача айтканда мотив экиге бөлүнөт да. Ички мотив бул баланын өзүнүн ички даярдыгы. Мен мектепке барышым керек, сөзсүз окушум керек деген балада каалоо пайда болгондо, мотивация пайда болгондо гана аны алып барганга аябай жакшы болот экен. 7 жашта ошол нерсеге бала жетишип калат экен. Ал эми сырткы даярдыкты бул ата-эне берет экен. Ата-энелерге кеңешим, сиз өзүңүздүн балаңызды мектепке берип жатканда албетте толкунданасыз, сүйүнөсүз, кубанасыз, бирок ичиңизде коркунуч пайда болот. Менин балам окуп кете алабы экенби, ушул элдин балдарындай болуп 5 алып келеби экенби, же күндө 2 алып келеби экенби, же сабактан жетишпей кыйналат экенбизби деген суроолор сиздин оюңузда сөзсүз болот. Бул бардык ата-эненин ичинде жүрүүчү психологиялык процесс. Бирок ата-эне ал нерсесин балага эч качан билдирбеш керек. Балага байкатпай, балага шыктандыруучу аракеттер жасап, уулум же кызым, мен ишенем, сен мектепке барганда аябай жакшы окуйсуң, күнүнө жакшы ийгиликтерге жетишип келесиң деп кошо аны шыктандырышыбыз керек психологиялык жактан. Андан сырткары үй бүлөдөгү психологиялык абал баланын мектепке барганга даярдыгына же тоскоолдук кылса, же алдыга умтулганга жардам берет экен. Мисалы үй бүлөдө талаш тартыш болсо, балага материалдык жактан жардам бере албай атсак, китеп дептерлерин формаларын толуктап камсыздап бере албай атсак, ошол нерсени ата-эне үйдө талкуулаган учурда баланын психологиясында сөзсүз арткага кетүү пайда болот. Булардын акчасы жок болсо, мен эл катары кийинип бара албайт экенмин да, бизде кыйынчылык болот экен да деп бала өксүп калышы мүмкүн да. Ошон үчүн мен ата-энелерге дагы суранам, кандай гана баладагы кемчилдик, жетишпестик, ички ой кыялдары болсо сөзсүз отуруп алып маектешиңиз. Мектепке барардан мурда сөзсүз даярдайбыз. Мына сырткары, мына балдар бакчасына барып, мектепке барган балдар менен үйдө жүрүп балдар бакчасына барбай, мектепке барган балдардын ортосунда өтө чоң айырмачылык болот. Балдар бакчасына барган балдар азыр мектепке даярдоо тайпаларында тамганы таанытып, окутуп, жаздырып, анан биринчи класска берип атат да. Бул балдарда балдар бакчасында тарбиячы сөзсүз үйрөтөт. Мектепте отурганда кандай отурабыз, мектепте отурганда нан жебейбиз, мектепте отурганда сүйлөбөйбүз, мектепте отурганда түз отурабыз деп үйрөтөт. Ал эми үйдө эгерде балдар бакчасына барбай балаңыз мектепке бара турган болсо, сиздин өзүңүздө психологиялык даярдык, өзүңүздө педагогикалык жөндөмдүүлүк сөзсүз болуш керек. Баланы психологиялык жактан мектепке даярдаган бул сиздин негизги милдетиңиз болуп эсептелет. Андан сырткары, мектепке барган учурда балдардын омуртка сөөгүттөрү түз калыптаныш үчүн мектептеги стол, стулдар, парталардын көлөмү ушул балдардын боюна, түзүлүшүнө жараша өзү даяр болуп келет, стандарт болуп. Бирок ошол жерде дагы мугалимдин негизги милдети бул, билишет мугалимдер, түз отуруш керек. Ошол башталгыч класстан баштап булардын омуртка сөөгүттөрү, башкача айтканда, келбети калыптанат да. Туура калыптаныш үчүн булар туура түз отуруп жазгыла, туура түз отуруп окугула деп айткан бул мугалимдин милдети. Андан сырткары мектептеги мугалимге эле мугалим жасайт, мугалим кылыш керек деп айтпастан, ата-эне үйгө келгенде сөзсүз түрдө бала менен чогуу иштеш керек, үй тапшырмасын чогуу аткарыш керек, мектептеги болуп аткан көйгөйлөрдү сөзсүз ата-эне аны менен чогуу чечишип, колунан келишинче сөзсүз жардам беришибиз керек. Бул нерсе мектептин же бала бакчанын милдети эмес. Бул ата-эненин дагы негизги милдети. Эми баланын
жеке жөнүгүсүн алып карай турган болсок, бою, салмагы, кабыл алуусу, эске тутуусу, көңүл буруусу баардыгы ошол мектепке бара турган деңгээлде толук калыптаныш керек. Аны кантип билебиз деп да таң калышыңыздар мүмкүн. Баланын өзүндө качан гана мен мектепке барам деген каалоо болгондо, демек бул баланын мектепке даярдыгынын негизги белгиси болуп эсептелет. Андан сырткары балага колдоо көрсөтүп, ошол нерсеге ийгиликтерге жетиштирип, жакшы жаңылыктарга жаратыш бул ата-эненин милдети болуп эсептелет. Ата-эне сөзсүз түрдө бала менен, ата-эне мугалим менен көмөктөш болуп иштеш керек. Ошондо гана ийгиликке жетишкенге болот.